Эдита Пьеха деген народный артист Советского Союза. Ушу кызым сергек болот, ушу кызым башкача адам деп эле ушинтип берчү атам. Шаардан келип, анан ушу тапкан акчама «Неман» деген телевизор алдым. Холодильниктин артынан айынан айын дыр деп эле канча бир кеч келгенде атып чыгат. «Жок, балык го» десем, «Какой балык?» дейт. «Анан эмне?» десем, «Баканын бутун жеп атпайбы» дейт. Тарт деп эле Гагарин жанында тура калдым да, мынтип эле бир эки кашыкты кайнатып, эки жыгач кашык ала коюп эле жаныма чуркап келип, тиң. Анан эже Бүсар экөөбүз бир нолго жатып калдык. Эми аябай сонун, кичине үйлөнөбүз деп айтпайт, сүйлөшпөйбүз экөөбүз, жөн эле чогуу жүрөбүз, бирок аябай жакшы көрчүбүз да, сонун агай дей берчүбүз да. Байбиче келип башыма жоолук салып атат, анан түшүнгөн жокмун. «Бул эмне? А, интересно, бул эмне?» дедик да. Кайнатамдын эми атын айта берсем болот го, бирок ошого чейин айтчу эмесмин. Шак эле башыман жоолугумду алып алса болот. Кайната жашоого, тагдырга чыдайт экенсиң, балам. Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү! Бүгүн оңой эмес адам менин мейманым. СССРдин эл артисти, Кыргыз Республикасынын эл артисти, Токтогул Сатылганов атындагы сыйлыктын лауреаты жана консерваторияда азыркы тапта профессор Самара Токтокунова биздин мейманыбыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Самара эже эле дейинби? Эже эле де. Самара эже, аябай сүрөттөрүңүздөрдү көрүп алып, ушундай суктанып атам. Негизи ушу Самара эженин жаш кезиндеги сүрөттөрү, Чала кыз байкенин сүрөттөрү, Актан байкенин кичинекей кезиндеги сүрөттөрүнүн баары үйдө альбомдо. Апамдар болуп чогуу Москвага барган экенсиздер. Анан ошондон бери, кичинекей кезимден бери ушу силерди көрүп, суктанып, таланттарыңыздарга ушу шыкактанып, апам аябай ушу жаш кезиңерди, баскан издериңерди көп кулагыма куйду да, айтып берди. Анан дайыма айтат эле: «Ушундай чала кыз байкедей күйөө жок» депчи. Анткени аябай Самара эжени: «Ай, колуң бир нерсе болуп калат, кир жууба, тамак жасаба, отур» деп эле эчтеке кылдырбай, «Сен комузуңду алып эле, комузуңа көңүл бөл» деп ушинтип турат эле дейт да. Эми ал эң туура. Мен эң саламатсыздарбы, эң биринчи элге учурашып алайынчы, айланайын. Эл журт аман эсенсиңерби? Жакында эле 30 жылдык майрамыбыз өттү. Ошо баарыңыздарды, кыргыз элин, кыргыз журтун, сиздерди ушул 30 жылдык эгемендүүлүк майрамыңыздар менен куттуктайм. Элибизде жакшынакай эгемендүүлүктүн 30 жылдыгы болду. Эми аман эсен болуп, элибизде тынчтык болуп, ынтымак болуп, элибиз ушундай бир жакшы, бир жакшынакай ийгиликтүү турмушта жашасын деп Кудайдан тилеймин да. Эми эмнеден баштасам болот? 61-жылы, ой, 60-жылы, кечирип коюң, 60-жылы апам мени өзү, мен жетинчи классты бүткөндө, Бишкек шаарында, анда Фрунзе шаары эле, Мураталы Күрөңкеев атындагы музыкалык училищага алып келип өткөрөм деп, 1-сентябрда алып келген. Анан ал улгайып калган адам билбейт да, качан экзамен, качан бүтөт, качан кабыл алат. Анан 1-сентябрда эле окуу башталат, алып барып өткөрөйүн деп алып келген экен да. Анан келсе, уже окуунун баары, эме, экзамендин баары бүтүп калыптыр, орун жок, кошумча экзамен да бүтүп калыптыр. Анан орун толду деп, анан айтты: «Апа, кечирип коюңуз, энди жылы алып келиңиз, эми убакыт толуп калды, орун жок» деп десе, апам тырышып, апам аябай ушундай көгөрүп эле, ушундай адам болчу, көгөрүп отуруп алып: «Жок, айланайын, эми улгайып калган киши, байбиче болсом өзүм, эмди жылы кайра келип отурамбы? Андан көрө текшерип эле койгула, эгерде жарайт десеңер, эмди жылы кайра алып келейин» деп. Карабайсыңбы апамдын түшүнүгүн. Анан: «Ой, орун жок, эми жараса да ала албайбыз» дептир. Анан бирөө айтып калды: «Мейли, улгайып калган аксакал апа болсо экен, анан бул кишини мындай жашын сыйлап коелу» деп, Асанбек Асакеев деген агай, ошол киши кийин мен өткөндө ошол мен мугалим болдум да, ошол кишиден окуп калдым. Анан кийин ал академик, азыр профессор ал киши. Анан кийин эми угуп коелу, апанын көңүлү калбасын деп укту. Менин музыкальный мындай данный ларымды, таланты барбы, жокпу, баарын текшерди. Текшерсе, баары тең 5 болсо болобу, бүт баары 5 чыкты. Анан: «Ой, муну албасак болбойт, эй, орун жок болсо да алабыз кызыңызды, аябай сонун экен, азамат экен», — деп эле кабыл алып калды. Анан апам: «Мына, айтпадым беле, кызым таланттуу дебедим беле, кызымда баары бирдеңкеси, чымыны бар», — деп эле апам. Ошентип анан өтүп калдым, орун жок болсо да. Мына, Кудайдын буйругу менен жанагы Асанбек Асакеев агайыбыздын ошол будущий менин мугалим болуп калды. 4 жыл колунда окудум. Ошол киши антип айтпаса, мен ал өтпөй калма, албай калмак экен да. Ошентип, мына, Кудайдын буйругу менен 4 жыл окуп, ошону бүтүп ийгиликтүү. Анан экинчи курстан баштап, это был 60-жылы, 61-жылдан баштап бизди тиги Асанкан Жумакматович, СССРдин эл артисти, ушундай кыйын адам эле, атаң көр, дирижер. Ошол киши келип, бизди угуп, анан экинчи курстан айтты: Мына буларды мен алып кетем. Каным Молдорозов атындагы оркестрге бизге музыканттар жетпей атат. Булар үйрөнүп, мындай үйрөнө берсин, эмтеден баягы көнө берсин оркестрге», — деп алып кетти бизди экинчи курстан. Мына, ошол күндөн ушул күнгө чейин, мынакей, 60 жыл болду иштегениме, 60 жыл болду. 60 жылдын ичинде эмне деген эл, эмне деген жер, дүйнөнүн Африка болобу, Африка континенти болобу, тетиги Исландия болобу, тиягы Финляндия болобу, Индия, Пакистан болобу, бүт дүйнөнү отуду кыдырдык комуздун аркасы менен. Ошонун баары апамдын эмгеги менен Асанбек Асакеевичтин эмгеги деп айтсам болот. Өзү окутуп, ал киши таланттарды аябай кыйын бала экен да. Ошол ошентип апамдын тырышчаактыгы менен орун жок болсо дагы өтүп окуп калдым. Анан Асакеев агай аябай жакшы үйрөттү мени. Анан 61-жылдан баштап мына бүгүнкү күнгө чейин Кара Молдорозов атындагы эл аспаптар, академиялык эл аспаптар оркестринде иштеп калдым, мынакей. Анан эми андан кийин институт искусства ачылды. Анан консерватория жок болчу, анда ачыла элек болчу, бир эле институт искусства болгон. Анан ошого барып, ошону окуп, анан кийин аны экинчи курстанбы, үчүнчү курстан, анан эме ачылып калды, консерватория. Анан консерваторияга Мурат Бегалиев, азыркы ректору, которуп, бизге келип, мугалим болуп иштеңиз деп. Аякта, тиги институтта 7 жыл иштедим. 7 жыл иштегенден кийин анан консерваторияга которулдум. Ошо менен мына ошол иштегениме 35 жылдан ашып калды го. Тиги жактын 7 жылын кошкондо 40 жылга жакын болуп калды. Мугалимдик кесип 40 жылга жакын болду, а филармонияда иштегениме 60 жыл болду. Алгач саякаттаганыңызчы? Алгачкы биринчи саякатым 64-жылы музыкальный училищени бүттүм. 65-жылы эң биринчи поездкам дүйнөнүн эң маданияттуу шаары, борбору Франция деп эсептелет да, Париж. Ошо именно Парижден башталса болобу. Анан ошол 65-жылы үч киши бардык: Төлөгөн Томотоев, Тургуналы Медет деген кыякта ойночу оркестрде, а Томотоев болсо тоже кыякта ойночу, кыякта ойночу, анан кийин дирижер болуп кетти. Ошол үчөөбүз бардык. Ошол үчөөбүз барып 2 ай, ошондо Париждин борборунда театр Олимпия деген театр бар экен, 400 эле кишилик экен орду. Ошол жерге ровно 2 ай концерт бердик бир эле точкада. 2 ай бою орун жок, толуп турат, толуп турат, толуп турат эл. Ошондо Эдита Пьеха деген народный артист Советского Союза, мына сүрөт турат, атай алып келдим. Ошол экөөбүз, анда ал студентка болчу, Ленинградда бир кайсы институтта, политехнический институтта эле студентка экен. Анан кийин ошол экөөбүз бир номурда жаттык 2 ай. Эми айтып берейин, ал кишинин действительно, чындыгында аябай мындай өтө бийик маданияттуу, бийик таланты бар, жөнөкөй, эң негизгиси жөнөкөй да. Анан мен мындай чоң артистмин, тигиндеймин деп такыр мындай, кандай десем эми, Кеңкейбейт, э? Мындай өзүн көтөрбөгөн адам экен да. Анан карабайсыңбы, экөөбүз бир номурда жаттык, 2 ай жаттык. Анан өзүнүн бир кичинекей гитарасы бар экен ойноп жүргөн. Анан ошо гитарасын кечинде концерттен келгенде эле уктай албай атам, не могу уснуть деп эле: «Самарочка, ты можешь сыграть одно произведение на гитаре?» Анда мен бир беш алты бир ырдын обонун билчүмүн гитарага. Анан ойноп берем, ал жатат. Анан бир маалда карасам эле уктап кетет, анан барып мен жатам. Экөөбүз ушундай ынтымактуу жашадык сонун. Анан «Олимпия» деген театр биздин гостиницадан бир 50-60 эле метр жакын, ушундай жапжакын болчу, кирип чыгып турчубуз. Театрга кечинде экөөбүз колтукташып алып барабыз, концертке 2 саат мурун барабыз, барып гримденебиз, жасанабыз, бир номерде отуруп алып. Аябай сонун киши экен. Мен ойлогом, баягы Эдита Пьеха деген баягы өзүн аябай көтөргөн. Эми мен жаңы эле училищени бүтүп барсам, 65-жылы, анан ошо мени теңине алмак беле дегеним ой кетти да өзүмдө, жапжаш болсом анда. Анан жок, тескерисинче, өтө маданияттуу, өтө жөнөкөй, доступный деп коеюнчу орусча айтканда, аябай сонун адам экен. Ошентип экөөбүз бир номерде жаттык 2 ай. Колтукташып магазин кыдырабыз, чоң чоң универмагтарды кыдырып көрөбүз, бош кезде Париждин өзүн кыдырабыз. Анан Эйфелевый башня, бул дүйнөдө эме бар эмеспи? Ооба. Ошол Эйфелевый башнянын эң үстүнө чейин чыгабыз, барабыз, кайра ортосунда ресторан бар, ошол ресторанга киребиз, экөөбүз чай ичип отуруп, анан кайра эс алып келип, анан номерго кирип кетебиз. Ушундай жакшы, ушундай эстеликтер калды, жакшы күндөр калды. Мен аябай ойлойм да, баарын көз алдыма элестетип, өткөн күндөрдү, кайсы мамлекетте, кайсы континентте жүргөндөрдүн баары эсиме түшсө, ушундай ойлойм да, ушундай бактылуу киши экен. Мындай карасаң, ушундай жердин баары ошо мага буйруп калыптыр депчи. Эми бул да болсо искусствонун күчү деп ойлойм, маданияттын күчү, анын ичинде комуздун күчү. Комуз деген эмне? Дүйнөдө ар бир элдин өзүнүн аспабы бар, бирок баягы мен кыргыз болгондон кийин комуз эмнегедир мага ушунчалык кымбат, ушунчалык баалуу, ушунчалык бир недоступный, ушунчалык өзүбүздүн кыргыз элибиздин бир гана эң жакшы баягы аспабыбыз комуз да. Комуз менен эми башка аспаптар көп дечи, бирок эң таанымал, дүйнөгө таанымал комуз болду да. Анан Францияга барганда комуз ойногондо эл кандай кабыл алды? Таң калдыбы аябай? Эми чындыгында биз үчөөбүз болчубуз. Анан ойноп бүтөр эл деген, айланайын, ызы чуу, тим эле туруп алып кол чабат. Үчөөбүз жүгүнө беребиз, чыгып кетебиз, кайра чыгып жүгүнөбүз. Кандай ошондо мен ошону өзүм жүгүнүп атып да, ичимен ойлоп атам: атаң көрөйү, ошондо ушундай техника болгондо, 65-жылы ушунун баары тартылып калса, ушунун баарын кыргыз элим көрсө, бизге башкача көз караш болот эле деп ойлоп жүрчүмүн да, өзүм жаш болсом дагы. Анан эл аякта барып көрбөгөндөн кийин билбейт да, биз кандай өтүп атабыз, кандай ойноп атабыз. Бирок ошонун баары мен өзүмдүн көз алдымда жанагы кино катары ички дүйнөмдө тартылып калды да баары тең. Анан бирок мен ойлойм, ушунун баарын кылган, ушундай тарбия берген, ушинтип эркелетип өстүргөн, эми баардык эле балдарды эне атасы ушундай өстүрөт дечи, бирок мени өзгөчө. Эмне үчүн дегенде, менин атам мени аябай аячы. Ушул кызыма бир апам кээде урушат: «Ай, тигини алып келбейсиң, муну алып келбейсиң, бар суу, бар, уйду айдап кел». Мен кичинекейимде эртең менен эрте турчумун, мындай күн чыга электе туруп алып эле эшикке чыксам эле атам басып жүрөт ары бери. Анан эшикке чыгып эле: «Ата», — десем: «Ой, садага кетейин, айланайын, турдуңбу? Ушу кызым сергек болот, ушу кызым башкача адам», — деп эле ушинте берчү атам. Анан эшикке ары бери басып, мындай кичине дем ал, карачы, анан айтчу. Эмне эсимде калды: күндүн нуру чыга электе, жаңыдан таң шооласы болуп келатканда, ошону көрсөң, балам, ошол ырыскы чачат адамга, бакыт таалай берет. Күн чыга электе ошол жаңыдан бир шоола, анан күндүн акырын чыгып келатканын көрсөң, мына күндүн баягы чачырап чыгып келатканын көрсөң, сага бүт бакыттын баарын күн чачат деп айтчу да атам. Ошол атамдын айтканы ушул убакка чейин эсимден кетпейт, ошол айтканы туура чыкты. Анан беш кыз, жалгыз эркек, менден улуусу жалгыз бир тууганым бар эле. Ошонун ичинен мен аябай мындай өтө арык, тим эле ушундай ыркыйган арык, капкара. Кыз болчумун. Анан атам боору ооруй берчү: «Айланайын ай, ушул кызым кандай адам болот? Айланайын ай, ушул кызым нан таап жегенге жарайт болду экен э, кандай адам болот э ушул э? Менин коркконум ушул кызым. Калган кыздарым тың, жандарына кыйын. Ушул кызым араң эле жаныбар». Кабыргам тим эле бирден, экиден, бештен саналып турчу да. Ыркыйып, аябай арык болчумун. Анан капкара ушундай бир. Анан атам мени көп аячы. Анан тамак бышканда апам айтчу: «Ай, айланайын, мына кызыма биринчи куюп берчи, ушуга эң жакшысын ушул кызыма берчи», — деп берчү атамчы. Байкуш атам анан: «Кандай киши болот ушул кызымдын нан таап жегенин көрүп эле, ошол күнү өлсөм ыраазы элем», — деп айтчу да. Көрдүбү анан? Анан кийин, анан училищени 4 жыл окуп бүтүп, анан кийин биринчи поездкам Парижге болду да, Францияга. Анан ошол жактан, анан ишенесиңби, келгенден кийин бизде могул жерде 40 лет менен Чүйдүн алдында «Дом одежды» деген магазин бар эле. Анан чет мамлекеттен таап келген акчаларга анда эме атын унутуп койдум, ошол жерге, ошол жерден соода кылдырчу да. Анан ошол жерден соода кылчубуз. Мамлекетке, башка мамлекетке барып келгенден кийин бизге берген акчасы артып калчу да. Берген акча артып калган, бир сыйра кийинип, апама шуба алып, атама сонун чепкен калпактарды алып буяка келгенде. Бирок апама шубаны тияктан алгам. Анан японский жоолук анда бияка келе элек болчу, 65-жылы. Анан ошо японский жоолуктан бир беш алтыны алдым го. Бүт эжекелериме, жеңелериме, апама эки сыйрадан, разный цветинен, ар кандай. Анан японский жоолук алып келиптир Токтакун кыз деп. Анан кийин шаардан келип, анан ушу тапкан акчама «Неман» деген телевизор алдым 65-жылы. 64-жылы училищени бүттүм, жапжаш. Анда чамдаган киши болчу да. Чамдаган жок, биздин айылда Абди деген башкарма болгон, өмүр бою башкарма болуп иштеген. Ошол Абдин гана телевизор болгон, кичинекей «Неман» деген. И то ошол телевизорду алып, анан Парижден, Франциядан келгенден кийин, анан баягы телевизорду алып алып, анан эжекемдер менен бардым айылга. Барсам, айыл дүңгүрөйт: «Айланайын, баягы Токтакундун момундай капкара кызы телевизор алып келиптир дейт», — деп дүңгүрөп. Анан биздин үйүбүздүн тегерегинде кошуналар күнүгө кечинде бала бакырасы баары келип, биздин зал кичине кененирээк болчу да, залга баары келет, отуруп алып телевизор көрүшөт. Ай, ой, кудай, кино келгендей. Анан атам: «Атаңдын көрү, могулар, булар уктатпайт турбайбы я», — деп. Анан баягы кинону көрүп алып, анан кетишет. Анан: «Токтакундун баягы кара кызы телевизор алып келиптир дейт», — деп келип алып, баары телевизордун баары куттукташып, байкуштар. Анан атам чоң бир кара кой союп, атайын кара кой союп, куйрукту. Анан ошол кошуналардын баарын чакырып, бата алды: «Ушу кызыма бата берип койгулачы. Мына ушинтип керекке жарап, тетиги чет мамлекетке чейин барып, момундай бизди жыргатып, телевизор алып келип берип атат», — деп. Анан элден бата алган болчу. Ошентип атам байкуш анан ыйлап эле жүрчү: «Кызым кандай болот эми? Мен бүгүн өлсөм ыраазымын. Кызым нан таап жегенге жарап калыптыр, садага кетейин, айланайын», — деп. Анан айттым беле дечи, таң камал туруп, күндүн жаңыдан таң атып келатканды көрсөң, ырыскы чачат деп айтпадым беле сага? Мына, көрдүңбү, кудайым, Алла Таалам сага ырыскы чачты, ырыскы берди, көрдүңбү? Ой, садага мен бүгүн өлсөм ыраазымын, деп байкуш атам. Анан? Ошентип аябай ыраазычылыгын билдирип, баарын канча сыйра кийинтип, жаш болсом дагы. Сонун. Анан кайсы өлкөлөргө Ошентип. бардыңар дагы? Анан эми өлкөлөрдө могул жерде жазылган. Ооба. Могул жерде артында китепте баарын карасаң, кайсы Америкага. мамлекетке барганын бүт баары жазылган. Америка жактыбы анан, эже? Окусаң. Анан эмне, эми баягы биринчи барган киши 76-жылы, 76-жылы биринчи бардым го дейм Америкага. Андан кийин төрт жолу бардым Америкага. Мына, барган жердин баары жазылып, окуй бер толтура. Африкага чейин бардыңарбы? А как же. Анан Африка Тунис. эмне экен, эже? Тунис деген шаарында болдук. Африкада эми 50-55 градус ысык болот экен. Анан аякта почти жаан жаабайт экен да. Анан кийин ошол шаарга барганда, айланайын, гостиницага киресиң да, гостиницага кирип, мындай чабадандарды алып кирип, орун ала десең, мына момундай, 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 момундай эмелер чуркап жүрөт. Жана эмне эле жанагы? Маймылдар. Жок, маймыл эмес, келемиш деп койчу эле. Момундай чоң чоң момунтип кыйкырып, бакырып өкүрүп, анан өтө ысык экен да, суу жок. Сууну кечинде эле 2 саат берет экен, 7ден 10го чейин 3 саат болду, суу жок. Эртең менен 1 саат берет жуунганга, болду. Анан залга кирсең, эме, мрамор полунун баары ысык. Анан момундай жөргөмүш, жөргөмүшпү, эмне же эмне жанагы, жок. Жөргөмүшпү мындай? Жөргөмүш эмес, жана эме деп койчу го, кудай, атын унутуп атпаймынбы. Иши кылып, чоң чоң эле чуркап жүрөт, страшный. Кээ бирдесин көрсөң, айнанайын кудай. Чагат экен ба? Эми биз эми коркуп качабыз, конечно, үч жака качабыз. Анан кийин иши кылып, ошентип канча күн жашадык. Анан кийин эми страшно, эптеп чыдап. Тамагы эмне экен? Тамактары бизге европейский ресторандан берип атты. Тамактары жакшы, кадимкидей ресторандагыдай эле. Анан бизге официально тамактарды берип атты да. Башка мамлекеттен делегацияга келгендерге ошондой жакшы ресторандардан тамак берет экен. Анан только гостиницалар ошондой болгон эле, жаман экен да. Кескелдирикпи балким? Кескелдириктер, кескелдириктер. Аякта да кескелдирик. Анан жөргөмүш сыяктуу да, мына атын унутуп атам атам көрө. Анан ладно, эстегенде айтып берем. Анан кийин Африкада болгондо, анан Вьетнамга бардык. Ал каяк, кандай экен? Вьетнамга барсак, айланайын, 22 саат учтук самолет менен. Элестетчи, 22 саат. Бир посадка болду, болгону. Анан Ханой, борбор шаары Ханойго бардык, Вьетнамда борбор шаарына. Ал жерде анан эми ал жердин жашоосу дагы өтө эле кыйын экен. Ошо жанагындай чоң чоң кескелдиктер. Эмеге киресиң да, аты, гостиницага киребиз, чемодандарыбызды алып кирип коет. Анан кирсек, аянын стенканын боору жайнайт, потолок жайнайт, момундай момундай кескелдириктер толтура номерде. Анан тиги холодильникке сууларды салып коюшат. Анан холодильникте түнкүсүн суусап, аябай ысык да, 50-55 градус ысык. Анан ачып суу ичейин десең, холодильниктин артынан, айынан дыр деп эле канча бир кескелдиктер атып чыгат. Анан айланан бакырып эле келип отуруп каласың. Анан кийин алар мындай кылат экен, баягы кыргызда машакана деп койчу эле, жанагы марлиден тиги потолокко бекитип туруп, марлиден, анан жерге түшүрүп, анан кроваттын чекесин баарын, жекесин баарын тосуп коет экен. Ошонун ичине кирип жатабыз, жанагы кескелдиктер кирип кетпесин, коркосуң да. Анан чиркей көп. Анан ошонун баарын тосуп, мынтип матрастын алдына бүт баарын отурду, тим эле кымтып алып, анан жатам. Анан кийин эртең менен турам, эртең менен туруп, анан жаздык мынтип алайын десем, дүр деп жаздыктын алдына чыккан, кыйкырып, баягы эмени, марлини ача коюп деле бакырам. Иши кылып, зато билесиңби, айланайын, таланттын аркасы менен, комуздун аркасы менен эмне деген гана эл, эмне деген жер, айланайын. Мен өзүм аябай бактылуумун деп сезем да. Кип кичинекей эле бир кара кыз, кичинекейимде мындай кичинекей кара кыз болдум. Анан ушунча дүйнөнүн баарын, мына, кудайга шүгүр, комузума, элимдин мынакей единственный аспабыбыз комузубуздун аркасы менен мына могу жерде списокто окусаң, кайсы жерге гана барган жокмун. Кытайга бардыңызчы, эже? Анан эмне, Кытайда канча жолу болдум го, окуй. Анан эмне жедиңер, бака сака жедиңерби? Жок, бака сака берген жок, жанагы балык деп берди, бирок жыланды мындай чоң чоң жыланды мындай кесип, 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 анан кууруп койсо, анан ой, жыргал, форельби, эмне деп жыргап жеп атабыз. Көрсө, жылан берипти бизге. Даамы балыктыкындай экен, эже? Кадимки эле балыктай экен, кадимки. Анан жанагы Вьетнамга барганда баканын эмесин жегенбиз да. Азыр тиги баканын өзүн жебейт экен, анан сандарын алат экен, эки бутун жана сандары эттүү болот экен. Ошону терисин сыйрып туруп, анан ошо сандарын. Баканын фирмалары бар экен, бака өстүргөн, атайы тамак жасай турганчы. Анан ошонун сандарын анан жеп атабыз да балык деп. Көрсө, анан бизде бир Молдобакиров Зарылбек деген бийчи бала барган. Анан: «Ай, эже, эмне жеп атасыз, билесизби?» — дейт. Анан: «Жок, балык го», — десем: «Какой балык?» — дейт. «Анан эмне?» — десем: «Баканын бутун жеп атпайбызбы», — дейт. «Койчу, айланайын, эмне деп атасың?» — десем, ал барып жанагы тамак бышырып, тамак берип аткан балдар менен тааныша коюптур. Анан ал: «Көргөзчү», — дептир, «эмне жеп атабыз?» Анан ал ар жака акырын алып кирип көргөзсө, чоң чоң холодильникти ачкан экен да. Ачса, толтура баканан толтура жыландар жатат дейт, момундай жоон жоон, чоң чоң жыландар тоңуп калган. Анан ошол жыландын эти кадимки эле балыктын этиндей болот экен. Аны биз көрбөсөк, балыктын этин жеп атабыз деп эле жеп аттык да, а бизге көргөзбөйт да. Анан: «Ай, айланайын кудай, анан жебесең, ачка каласың да», — дегенде балык деп жеп аттык. Анан эми кийин балык, балык деп эле берип атышты килейген момундай жыландарды. Анан Юрий Гагарин менен жолукканыңызды Анан кийин тиги эмеге, Москвага 62-жылы жанагы Москвадагы Дворец съезд, быйыл барып келбедик беле жанагы маданият күндөрүнө быйылкы. Ошо 62-жылы биринчи ачылган ошол Дворец съездер. Анда Хрущев болгон. Ошо Дворец съезд ачылышында биз 18 киши барганбыз. Ошонун ичинде жана айтып аткан мамаң да ошонун ичинде болуш керек деп ойлоп атам да. Анан 18 киши барып, ансамбль коңшулар ойноп, анан вестибюльда бүт баардык союзный республикадан барган артисттердин баары ошо жанагы вестибюльда эс алып, ары бери басып, заниматься этип отурабыз да. Бир маалда карасак эле, Гагарин келатат. Мына могу жерде сүрөттөр. Министр культура, СССРдин министр культурасы Фурцева деген болгон. Ошо Фурцева, анан итальянский бир актриса экен да. Анан Анан? Анан ошол актриса менен, анан Гагарин, анан министр культуры Фурцева үчөө келатат. Анан эле биздин балдардын фотоаппараты жанында болчу да. Анан чуркап чуркап эле: «Ай, тарт, тарт, тарт», — деп эле Гагарин жанында тура калдым да. Мынтип эле тура калсам эле, тарта коюшту. Вот кандай эстелик болду. Мынакей, ошо менен 62-жылы Гагарин менен чыккан министр культура сүрөтү бар. Ошо карасаң, табасың. Ошентип Гагарин менен да сүрөткө түшүп калгам. Тим эле жаркыраган, маңдайы жарык, тим эле кыргыз, кыргыз тим эле. Окшош экен да. Жүзү жарык, тим эле кыргызга окшош, жакшынакай бажырайган жигит экен. Бою кичирээк. Анан карасаң, по моему, менин боюм кичине выше болуп турат болуш керек. Колтуктайга эле түшө калдым да. Анан дагы простой эле, жөнөкөй эле жигит экен. Анан карабайсыңбы, биринчи космонавт. Бул 62-жылы учканмын. Ошо 62-жылы барганбыз. Ошондо Дворец съезд ачылган. Эми мен мындай 62-жылдан баштап мына бүгүнкү күнгө чейин ошо Дворец съездде мына канча жолу Кыргызстандын маданият күндөрүнө өткөрдүк, канча жолу мен ошо Дворец съездде ойноп келдим. Мен ойлойм, өзүмдү бактылуумун деп сезем ошондой жерде выступать этиш. Анан Хрущевдон бастап мына бүгүнкү Путинге чейин концертке ойноп бердим да. Мен канча Горбачевдун алдында ойнодум, элчинин. Кимиси эсте калды, эже? Элчинин алдында ойнодум. Анан эсте калган мынакей Ельцин. Эмне дейт Ельцин? Тиги эмеге, Чолпон Атага барып калды да Ельцин. Анда Аскар Акаевич болчу президент. Анан аны кабыл алып атыптыр. Анан артисттерден бир эки үчөөбүз эле бардык го дейм. Зейнеп Шакеева барды беле, кайсысы эле экенин унутуп койбодум. Тиги анан Анан? Анан Ельцинге ойноп бересиңер деди. Анан кийин чыгып эле ойноп атам. Анан Акаев, Ельцин, анан тиякта дагы бир топ кишилер отурат. Анан ойноп атсам, жыргап күлүп отурат монтип эле бажырайып. Анан алдында турган бир эки кашыкты кайнатапты, эки жыгач кашык ала коюп эле жаныма чуркап келет: тик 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 тиң тиң тиң. Мени менен кошо ойноп көрсө болобу? Анан мен, наоборот, аябай кубандым да. Жаныма келип алып, эки кашык менен мынтип ойноп, анан «Молодец» деп койду. Ушуну жай сүйлөйт эмеспи. Анан чыгып ойногондон кийин «Молодец» деп койду. Анан барып, анан отурду эки кашык менен мени сопровождать этип, мынтип ойноп. Ай, деп атам, карачы, кандай окуялар өттү башыман. Анан а бул Бүбүсара эже, Болот Миңжылкыевдер кандай экен, эже? Ай, алар менен, Бүбүсара эже менен мен Сирияга, анан Алжирге, эки мамлекетке чогуу барып калдым Бүбүсара эже менен. Болот Миңжылкыев, Хусейн Мухтаров деген, Токтонали Сейталиев деген, анан Сартбаев эже, по моему, барган. Анан Дарик эже, ушулар. Анан ошондо Болот Миңжылкыев эми ал чыгып ырдаганда тим эле зал тим эле укмуш. Элдин эси болчу да. Дешип тим эле. Ай, ушундай суктанып, ушундай. Анан Бүбүсара эже менен бир номерде жатып калдым, экөөбүз бир номерде. Эми элестетсең, народная артистка советская. Анда мен кичинекей эле жаш болчумун, жаш, какой народный артистка, эчтекеге жете элекмин. Анан кийин. Эжем менен чогуу жаткырып койду. Аякта, заграницада мындай да: сен кичүүсүң, ал улуу, ал бул знаменитый, сен не знаменитый деген жок, аякта баары бирдей, ушундай да. Анан эже Бүбүсара экөөбүз, эже экөөбүз бир номер жатып калдык. Эми аябай сонун, кичкене, ушундай сонун адам, настолько жөнөкөй, настолько мындай доступный адам да. Анан ушунчалык суктанам да сулуулугуна. Анан өзү кандай сулуу болсо, ал киши ички дүйнөсү да ошондой сулуу, ушундай жөнөкөй, сулуу, доступный адам менен кичүүсүңбү, сен кимсиң антпейт. Ушундай сонун адам экен, аябай ушундай сыймыктандым да ошол киши менен чогуу жатып калганыма тим элечи. Анан күнүгө эле бирдеңкесин унутуп кетет. Анан бул шаардан башка шаарга кетебиз, көчүп кетебиз чабанында, андан дагы башка шаарга кыдырабыз. Сирия, Алжир, бүт ошондо жана согуш жүрүп аткан учур болчу, между прочим. Анан биз ошондо Мухитдинов деген член ЦК КПСС, член бюро ЦК КПСС болгон киши, ошол киши Москвада иштеген, ошол киши ошол жакта посол болуп иштептир. Анан ошол киши өзү үйүнө чакырып, член ЦК КПСС, член политбюро, ошол киши үйүнө чакырып бизди, Бүбүсара эже, дагы ким ким бар деле, атынан көрөй, Сирияга баргандан Токтоналиев Сейталы, ошол Молдокулова деген, Мухтаровдун аялы, Мухтаров, көп киши барганбыз. Анан ошол кишинин баарын, ошол бир беш алты кишини чакырып, үйүнө коноктоду посол. Анан үйүнө барып, кадимки аш басып берди, плов. Ой. Шикарный плов басып берди өзү лично. Жетиби сегиз баласы бар экен. Анан байбичем, аялым Ташкентте деди, мен өзүм бияктамын. Анан өзү лично, өзү казан азып, өзү плов басып, өзү коноктоду, шикарный плов басып берди. Эми карачы, член политбюро, ошол жакта посол. Анан ошол жерде, анан эмеге концерт бердик, подземка деп коет, жанагы согуш учурунда үстүнө жана жашыл жалбырак сетка менен тосуп коет го мындай. Эркектер, балдар түшүнөсүңөр ал эмне экен, жанагы защитный да, эч ким байкабайт, көргөзбөйт, көрүнбөй турган. Ошонун алдына түшүп, ошол жерден концерт берип аттык военныйларга. Анан ошондой учурда да барып келдик, карабайсыңбы. Анан ошол жерде, андан кийин Иордания деген шаарга бардык. Иордания деген ошол шаарга барсак, жана Мертвое море деп коет экен, эч кандай ичинде эч кандай балык, жаныбар жок. Анан өтө туздуу суу экен. Анан сууга түштүк. Ошол сууга түшкүлө деди, аябай полезный. Эмнеге десек, сууга түшүп чыкканда билесиңер деди. Сууга түшүп, аябай денебиздин ачышканын айтпа. Анан чыккандан кийин колуңарды минткиле деп, мындай сыдыргыла. Колубузду мындай сыдырсак, момундай туз түшүп атат денебизден, денебиз ачып атат. Это очень полезно деп алып барган, бизди алып барган. Жарак жакшы да. Экскурсовод ошол айтты, түшкүлө сууга деп. Анан чыккандан кийин аябай денебиздин баарын ачтырып, анан мындай сыдырсак, айтып атпаймынбы, момундай слой туздар. Сонун. Ачуу суу. Анан кийин бир дагы балык болбойт экен ал жерде. Туздуу көлдө. Анан ошол жерден, Мертвое море дегенден, сууну бөтөлкөлөргө, эки бөтөлкө суу алып, ырымдап, ошол жактан полтора литровый беле, ушундай сууну, ошол сууну алып келдим бияка. Колуңарды, бетиңерди жуугула деп, эне атама, үй бүлөгө баарын ушул ырымдап, ошол суудан алып келип, үйгө туугандар тосуп алганда, келгенде бетиңерди ырымдап жуугула деп, ошол суудан. Себеби ыйык көл экен да ал, ыйык көл деп коет экен, Мертвое море деп. Немени айтыңызчы, эже, чала кыз байке экөөңөр жолугуп, анан үйлөнгөнүңүздү айтып калачы. Макул. Романтикалыкчы. Анын баары эми айтылып бүткөн. Эми чала кыз байке экөөбүз үйлөнгөндүн эми себеби ал мен 61-жылы оркестрге келдим. Жанагы Жумакматов алып келди дебеди бизди, жаштарды өссүн, көнсүн, программага жаттасын деп. Ошол 61-жылдан баштап ошол экөөбүз мына өмүр өткөнчө чогуу иштедик да. Анан чогуу иштеп жүрүп, командировкага көп чыктык, аябай көп чыктык. Анан ошондо кийин айтып берип атат да мага. Мен өтө скромный адам болчумун, мындай калжың кулжуң жок, жалжактабаган мындай. Өтө шакылаттап катуу күлбөгөн, ушундай мындай унчукпай басып жүргөн. Анан ылдый карап, мындай көчөгө чыкканда ылдый карап басчумун. Анан менден улуу баягы агайлар чогулуп калганда, менден улуу курста окуган агайларды көрүп калчумун да. Көргөндө, анан өтүп баратып, мындай кетип баратам, «Саламатсызбы, агай», — деп, анан мынтип өтүп кетчүмүн. Ошону кийинки жана Томотой Төлөгөн деген дирижер иштеп калды, Раматов бар, ошол мени аябай туурачы. Самара мынтип учурашат, карап туруп, карап турчу да, мынтип «Саламатсызбы, агай», — деп коюп, анан өтүп кетет деп. Ошол мени аябай тамашалап жүрдү, кайран жигит, жакшы адам эле. Анан ошол агайларды көрүп, уялып, аябай тартиптүү болуп, мындай чоңойдум да. Анан кийин ошондо чала кыз байкең чогуу иштеп жүрүп, сыртыман байкап жүрүптүр да: «Ай, ушул кыз аябай скромный кыз, ай, сүйлөбөйт, мындай калдың кулдуңу жок, ушундай скромный кыз», — деп сыртыман байкап жүрүптүр да. Анан төртүнчү курсту бүткөндөн кийин чогуу чыгып калдык эмеге, командировкага. Чогуу жүрөбүз. Анан төрт беш кызды ээрчитип алат, мени жалгыз ээрчитпей, төрт беш кызды ээрчитип алып. Анан ал кезде киного билет 20 тыйын болчу, 20 тыйын. Ошо 20 тыйын төлөп, беш алты кызды ээрчитип барып, анан киного алып барчу. Баягы ошондой мындай бирөөлөрдү сыйлап, урматтаганды жакшы көрчү да, өзү сыйкор болчу. Анан өтө скромный мындай, бирок анан өтө катуу комик, тамашакөй болчу. Ар кесиде чала кыз байкең жумушка келгенде бирдекени айтса эле, элдин баары жыгылып калчу, каткырып күлө берчү, каткырып күлө берчү. «Ой, байке, токтосуңузчу, ичибиз ооруп кетти», — деп. Анан «Ой, ичиң ооруса, кулагыңа мынтип жаап албайсыңбы?» — деп аябай күлдүрчү эле. Анан каякта жүрсөк, анан кайсы жерде жүрсөк, элдин баары биздин жаныбызда да: «Чакен байке жакшы сүйлөп берет, күлдүрөт, анан боору сезиле», — деп эле. Анан каякта жүрсөк, ошентип күлдүрүп жүрчү. Анан ошондо байкап жүрүптүр. Анан ошондо кийин айтып атпайбы: «Сен аябай скромный, жөнөкөй кыз болчусуң, ошону аябай жактырчумун», — депчи. Анан ошол негизи ошо оркестрдин ичинде скромный, баары эле скромный балдар да, бирок чала кыз байкең өтө скромный, бирок тамашакөй, айтканда элдин боору эзилип калчу. Анан Шакен байкең каякта турса, баары ошол жерде чогулуп калчу, баягы перерывга чыкканда. А так ошентип күлдүрө берчү. Анан кийин Айсулуу Токомбаева, Кайрыгүл Сартбаева же баарыбыз чогуу Швейцария, Швеция, Европаны бүт кыдырдык да. Анан автобуска отурганда эле Калый Молдобасанов, Народный союз СССР, анан ошол киши отурат алдыда. Анан Ташибекова эже чет өлкөлүк байланыштар жагынан ошол председатель болчу да, бүт мамлекеттер менен байланыштуу ошонун чоңу болчу, Жамал Ташибекова деген, Чойбековна. Анан ошол эже, Калый Молдобасанов, баары отурат алдыда. Анан биз артка кетебиз, себеби Чакен агай күлдүрөт деп эле. Анан бирдекени айтып эле, боору каткырып калса, анда Жамал эже айтчу эле: «Раматовалар кандай сонун адам, красавица, сүрөтү бар биякта. Ай, Чакен, боору сезилип калды, айланайын, боору сезилип калды, азаматсың сен, болбосоң эмне кылат элек, тултуюп барып, кайра тултуюп келет эле, карачы, күлүп жыргап отурабуз», — деп эже ушинтип калар эле ушундай. Анан Калый Молдобасанов айтчу эле: «Атаң көрө, ай, атаңдын оозу курайын, токтотчу, ай, боорум эзилип калды, атаңдын оозу, атаң көрө, токтотчу, ай, боорум эзилип калды», — деп. Калый Молдобасанов, Народный СССР, ой, кандай сонун дирижерлор болгон, кандай чоң таланттар, улуу таланттар болгон. Ошондой улуу таланттар менен, Насыр Давлесов, Калый Молдобасанов, ушундай чоң улуу таланттар менен чогуу иштеш. Анан кантип сөз айтты анан? Сөз айткан жок. Айтпай элеби? Айткан жок. Чогуу жүрдүк, жүрдүк, анан баары эле. Анан менин тегерегимде жана оркестрдин кыздары бар да, ошол айтчу: «Ай, Чакен агай кандай сонун агай», — деп. Чогулуп отуруп чай ичебиз да. Анан Гүлбайра Мырзабекова деген улуу аксакал эжебиз болгон Карамолдо оркестринде. Анан ошонун жанына отургузуп койгон тиги кимдер, Жумакматтар: «Ушул эжелерден үйрөнгүлө, программага киргиле, программаны жаттагыла», — депчи, концерттин программаны. Анан ошол эженин жанында отуруп калчубуз. Отуруп, анан үйрөтчү бизге: могу жери мындай ойно, тиги жери тигиндей ойно деп. Анан программаны биз сдавать этчүбүз, экзамен бергендей кадимкидей мурун. Анан кийин ошентип жүрүп, ошол эже айтып калды: «Ай, оркестрде бир жакшы, скромный, сонун жигит бар, ай, могу Чала кыз Исабаев деген. Ошого бир үйлөнүп алчы, айланайын, ушундай жакшы келин, ай, бактылуу болосуң дей эле берчү да. Ой, эже, коюңузчу, мага азыр жигиттин кереги жок деп койчумун да. Канчада элеңиз? Анан ошондо экөөбүз үйлөнгөндө 21де болчумун. Алчы, чала кыз? Ал 28де болчу, менден 7 жаш улуу болчу. Анан кийин ушундай сонун, эми айтып түгөтө албайм, ал жигит өтө эстүү, токтоо, акылдуу, тамашакөй, баары колунан келген ушундай жигит болчу да. Анан кыздардын баары жакшы көрчү. Анан кандай бактылуу кыз ушуга турмушка чыгат дей берчү да. Анан кийин бир күнү ошо жанагы Кыпчаков Кебай деп койчу атын, ошол байке оркестрдин улуу аксакалы болчу да. Ошол үйүнө чакырып калды ошо чала кыз байкеңди, мени, анан бир топторун, ошо Гүлбара деген эжени чакырып, анан кой союшуп, могу жерде Первомайский, Московский деген көчөдө Түгөлбай Сыдыкбектин үйү бар. Ошонун түбүндө, короосунда ошол байкенин жер тамы бар, сонун үйү бар болчу. Анан ошол жерге короосуна стол жайышып, анан кой союшуп, анан баягы ошо Чалакыз байкең кой алып келип бериптир. Анан ошол күнү үйлөнтөбүз деп айтпайт, үйлөнөбүз деп айтпайт, сүйлөшпөйбүз, экөөбүз жөн эле чогуу жүрөбүз, бирок аябай жакшы көрчүбүз да, сонун агай дей берчүбүз да. Анан бардык, барсак, стол жайып коюптур. Анан Чалакыз байкең ошол көп нерсесин дайындап бериптир да. Анан калган тегишилер кой союп, иш кылып, баарын даярдап коюптур. Кирсек эле шумдук. А бизге ошол күнү төрт кызга бир комната общежитие, анан Чалакыз байкеңе жалгыз өзүнчө бир комната бериптир. Могу набережныйда общежитие бар, набережныйда, Чүй менен набережныйда, ошол жерден бир комната алдык. А байкең бир комната алды. Катары менен болуп калды да биздин комната. Комнатты алып койдук, бирок ал комнатага жашаган жокпуз. Ошол күнү бизди үйлөнтүп атпайбы, карабайсыңбы. Анан ошо байкени Жолук салдыбы анан? Ошол күнү бардык. Анан 88деби, 90го чыгып калган кайненеси бар экен ошол байкенин. Анан жагап отурабыз, общежитиебизди жуубайсыңар деди. Анан баары чогулуп, акча чыгар, анан стол жасап жууп атабыз. Байке кой сойду, анан жыргап отурабыз. Анан бир маалда ошо жанагы 90го жакындап калган байбиче келип, башыма жоолук салынып атат. Анан салып атат, анан түшүнгөн жокмун. Эмне? Бул эмне? Ай, интересно, бул эмне дедик да десек, унчукпай келип жоолук салды. Анан мен айттым: «Ой, койгулачы, эмне жоолук салып атасыңар?» — десем, «Апей, Чалакыз байкең экөөңөрдү үйлөнтүп атпайбызбы», — дейт. Апей. Как үйлөнтүп атат? Ой, койгу тамашаңар деп эле жоолукту алып коюп койдум бияка десем, ай, айланайын, эми бул баланы билесиң, канча жылдан бери чогуу иштеп жүрөсүң. Анан биз сени жаман балага берген жокпуз, аябай жакшы жигитке турмушка чыгып атасың. Как турмушка чыгып атасың, апей? Анан мен айттым: «Ай, агай, качан мен сиз менен сүйлөштүм эле? Качан сиз мени киного алып бардыңыз эле? Мен сиз менен сүйлөшкөн жокмун да», — десем, унчукпай мынтип отурат, такыр сүйлөгөн жок, отурат, унчукпай койду. Анан тиги байбиче келип, кайрап келип жоолук салды. Анан мен: «Апей, койгула тамашаңарды, силер чындап кеттиңер го», — деп атам да. Анан алып келип жоолук салганда, акырын алып койдум кайра. «Ай, тамашаңарды койгула, биз экөөбүз сүйлөшпөсөк же мени 20 тыйын төлөп киного алып барбаса, 20 тыйын. экөөбүз свиданияга чыкпасак, жөн эле үйлөнтө бересиңерби? Мен билем, бул жигит аябай жакшы жигит, сонун жигит. Анан ал үчүн сүйлөшүш керек да, жок дегенде бир 2-3 ай сүйлөшөлү, киного баралык, анан көрөлүк», — деп койдум да. Десем, болбой, аксакалдарды чакырып коюптур. Анан кийин Жумакматты чакырып коюптур. Анан мага жоолук салды. Анан тиги кемпир келип айтты: «Ай, балам үчүн». Анда Жумакмат келе элек болчу, үйгө келе элек болчу да. Анан кийин жоолук салганда алайын десем, шак эле колум кармады. Баягы кемпир колум кармады, айтты: «Үчүнчү жолу жоолук салып атам, балам, 90догу байбиче, — деди, — мен жашыма жет, айланайын, — деди, — бирок менин колумдун шагын сындырсаң, келечегиң жакшы болбой калат, — деди, — келечегиң жакшы болбой калат, балам, туура эмес кылып атасың», — деди. Дегенде эле жүрөгүм шуудай түштү. Үчүнчү жолу жоолуган. Анан мен айттым: «Болуптур, мен макулмун», — дедим. Только бүгүн эмес, экөөбүз сүйлөшөлү, киного баралык, мындай дагы кичине убакыт өткөрөлү дедик да. Десек, «Жок, балам, уже болбойт, тигине бир казан эт бышып атат, биз тойлоп атабыз», — деп. «Анан өзүң чогуу иштеп жүрөсүң, бул жигитти жакшы тааныйсың», — деди. Анан «Жакшы тааныйм, жакшы билем», — деди. Жакшы билем, аябай жакшы жигит десем, болду, боло берчи, болду. Мына жолугуп салды. Үчүнчү жолу жолуктуп алып койсоң, жашооң жакшы болбой калат, келечегиң бактылуу болбой каласың деди. Ошондо жүрөгүм шуудайчу да. Анан кой, анан ыйлап эле отурдум. Эми бул жигитти кыздардын баары чуркап жүрөт аркасынан. Анан жакшы жигит, өзү жакшы жигит. Сүйүнбөйт белеңиз? Анан мен аябай түшүндүм да. Анан эми буга турмушка чыкпай калсам, баарыбыз сыйлайбыз, сонун жигит, анан кандай жигитке туш келип калам деп дедим да. Анан абдан акыл эстүү болдум да мен, кичине эсимди жыйнап, анан кой эми, мейли. Анан ыйлап ыйлап, кыз жыргар жерине ыйлап барат дейт, кыргыздын сөзү бар, айланайын деп. Анан башыма жолук салды. Анан салганда макул дедим, жолугу жок эле отурайынчы, алып койгулачы жолукту. Макул дедим, болуптур, отуралы эми, дагы сүйлөшөлү, мен макулмун, турмушка чыгайын буга, только бүгүн эмес деп эле какшап атам да. Болду эми, болор иш болду. Карачы, бир кой союп атабыз, казанда толтура эт бышып атат. Анан бир маалда Жумакматовду чакырды. Анан Жумакматов келди. Келип эле: «Ой, что это такое?» — деди да. Ушундай сүйлөнгүчү болчу. Анан айтты, жанагы үйдүн ээси айтты: «Ушинтип ушинтип чала кыз менен Самараны үйлөнтүп атабыз, это очень хорошо, они вместе работают», тигүү деп калды да. Чогуу иштейт, тигүү экөөнө жакшы болот. «Да ты че, а я даже не заметил, что они дружат», дегенде эмне деди. Анан я говорю: «Я никогда не дружил, мен сүйлөшкөн эмесмин деген». «А что такое?» — деди. Анан мына ушинтип, бирок он очень хороший человек деп ушинтип айттым десем: «Ну надо же, а, ну надо же, вот неожиданно это все, это очень хорошо, экөөңөр чогуу иштейсиңер, вместе работаете, тиги бу, ну молодцы, но я не ожидал, я не ожидал», — деп ушинтип айтты. Анан тогда все, экөөнү: «Ой, это здорово, значит, одна семья, чогуу иштейт, чогуу жүрөт, это для меня очень хорошо, спаянный коллектив будет», — деп эле. Анан: «Ой, молодцы, давайте обмываем», — деп эле ал шакылдаган ушундай. Ошол бойдон неме отуруп? Ошол бойдон отуруп калдым, жолук салынып. Анан жолук. Анан общежитияга чогуу жашадыңыз? Анан эртеси ошол жерде 5 күн турдук үйүндө. «Биздин үйгө жашагыла», — деди. Анан 5 күн тургандан кийин анан Чалгыз байкең айтты: «Эми бизге өкмөт атайын бир комнаттан общит берген, Самарага төрт кызга общит берген. Анан мен алган общитиме бир комнатка жашайбыз. Самара экөөбүздүн бир комната үйүбүз бар, общий коридор», — деди. Баары тиягы буягы, тиягы буягы комната общийча да. Анан ошол жака бардык, ошол жакта. Аслан байке ошол жакта жашап? Аслан бала ошол жактан төрөлдү, улуусу. Сүйүндүбү анан Аслан? Анан эмне, ак жол той болуп, тим эле эркек балалуу болдум, уулду болдум деп байкуш тим эле. Анан ал мен төрөгөнгө аз калганда командировка кеткен. Анан больницага алып кетти толгоом келип. Анан больницага, үчүнчү роддомго алып барып төрөтүштү. Анан караса, эркек бала, Аслан, улуу балам. Анан алар түнү менен командировкадан вернулись, там 2 айга кетишкен бир жака алыска. Анан келип, анан эртең менен оркестрдин жигиттери менен чогуу келиптир. Менин тереземдин тушуна отуруп алып эле серенада ырдап атышат, хор ырдап атат. Оркестрдин жигиттери баары келиптир, чала кыз байке уулду болуптур. Анан тиги главврач келип алып: «Бул кайсы бактылуу аял серенада ырдап атат, эркектердин баары чогулуп, кайсы аял деп айткылачы?» — деп ошентип калды. «Кто она такая, покажите мне», — деди. Анан: «Вот она», — десе, «вот счастливая женщина, столько мужчин под окном, поют они серенаду», — деп. «Ой, байкуш, ты молодец, ты умница, вот такой муж у тебя прекрасный, ты счастливая женщина», — деп. Анан терезеден кыйкырып айтты: «Что мне там?» — деп суразган. Курган: «У тебя сын», — деп кыйкырса, ура, баягы оркестрдин балдары кыйкырып атат, бакырып атат. Анан туруп алып баары ырдап атат, терезенин тушуна туруп алып. Актан байке төрөлгөндө кандай? Актан байке төрөлгөндө анда тетиги эмеден, алтынчы микрорайондон үй алып калганбыз. Эмеден, тиги алтынчы микрорайон, 13-үйдөн. Ошол жерден үй алып, анан кийин ошол жерден төрөлдү Актан 72-жылы 28-март. А кстати, бүт баарыбыз мартта төрөлгөнбүз. 4-мартта абышкам Чалагыз байкең, 9-мартта мен, 17-мартта Аслан, улуу балам, 25-мартта Актандын келинчеги, 28-мартта Актан. Сонун. Бүт мартыбыз, бүт мартта төрөлгөнбүз. Ошол ушинтип биздин бактылуу жылдар ушундай сонун өткөн. Мен өзүм бактылуу деп, аябай бактылуумун деп эсептейм, потому что мага өмүрүмдө бычак бербей колума. Кесип алсаң, өлдүң, бир айга чейин ойнобой каласың, техникаң жоголуп калат. Ушунчалык переживать этчү магачы. Анан ойной албай каласың. А музыка деген ежедневно 8 саат, 7 саат ойнош керек ежедневно, чтобы техниканы өстүрүш керек, мастерство ну өстүрүш керек, ойнош керек. Анан музыкальный жагын, аякта көп секреттер бар да, ошонун баарын сен унутуп коесуң, сен бычак бербей. Анан эми таң каларлыгычы, мына кайындарыма да, кайындарым да жакшы билет. Тиги эме эмне болуп атат могу жерде? Айылга барганда дагы эки чакка суу көтөрчү эмес. Ай, сен эмне суу көтөрөсүң? Эч кандай могуларың чоюлуп калат, болбойт, сен комуз ойношуң керек, давай иди деп, бар, тетиякка барып эс ал да ойногун деди, комузуңду ал. Кайындарыма барганда да залга киргизип жиберчү, комузумду колго кармап туруп. Кайын журтуңар эмне дечү? Кайын журт, анан кайын журттар момундай кишилер болгон, момундай. Түшүндү да алар. Анан кайнатам болгон. Кайнатамдын эми атын айта берсем болот го, бирок ошого чейин айтчу эмесмин, бирок. Тергечисиз да. Тергечимин, баарын тергечимин. Анан эми кыргыздын баягы илгертен калган салты, закону, анан өзүм кыргыз болгондон кийин, тем более комуз көтөрүп жүргөндөн кийин, комузду ойноп жүргөндөн кийин, мен деген кыргыздын каада салтын сакташым керек да. Анан айылга барганда, үйгө жакындаганда сумкамда жоолук ала коюп, анан жоолук салынып барам. Көрдүңбү, анан жоолукчан жүрөм, мындай артыма байлап алчумун. Жүгүнөсүз. Анан обязательно. Жүгүнөсүз да кечке. Бир жаш улуу, менден бир жаш улуу болсо эле жүгүнөм. Анан кайненелеримдин алдында жүгүнчүмүн. Күндүк эртең менен турганда тура калып жүгүнөм да. Анан кийин бир маалда баягы эртең менен турганда Чакен байкең эрте туруп кетет да: «Ай, сен жата бер, мен эшикке туруп самоварды коюп, кайнаганда ойготом сени», — деп коет. Жыргаган турбайсызбы. Кандай эми, айтып атпаймынбы, ошо жыргалды өмүр бою жыргатпай койбодубу. Анан эл айтат, өзүм да ойлойм, ушу көз тийип кетти го бизге Канча депчи. жашында каза болду айтып? Азыр айтам, азыр 51, 50гө толуп, 51ге кеткенде, күлгүн жашта. Жаман болдуңузбу? Аябай. Мен ошо аны да айтып берем азыр. Анан кийин, анан кайненем келет: «Ай, турбайсыңбы, артист, ай, артист, турбайсыңбы?» — деп. Анан чуркап кирчү артынан Чалагыз байке: «Ай, эне, ай, биз отпускага келдик». Ал эми турганда эмне кылмак эле? Самовар кайнатып атат, мен коюп атам самоварду. Эки келин бар, эки келин дасторкончо. Анан эмне турат, уктасын, отпускага эмнеге келдик, эс алганы келдик, эне десе, өлүңөр, бул эмнеси? Аялын жумшабай карасаң, өзү чуркап жүргөн. «Ай, эне, бул деген жыргал, өзүм самовар коюп берем, мына эмне ачка болгон жок, сонун баары, самоваруңуз кайнап атат, дасторкон жайылып атат, эмне кыласыз аны?» деп. Бул эс алганы келди отпускага. Карачы, кандай күйөөм болгон менен. Анан кийин туруп, «Тийбей, тийбей, уктасын», — деп артынан чуркап келчү. Анан туруп, анан келиндер бүт даяр, дасторкон даяр, сонун. Анан туруп, анан отуруп, анан келиндер чай куюп берет. Андан кийин барганда кайненем унчукпай калды: «Ай, артистке тийбегиле, кокуй, тийбегиле артистке», деп калган, көнүп калган. «Уктасын, уктасын, кокуй, күйөөсүнүн баласына каласың», — деп тамашалап койчу. Анан кайнатам бар эле, ошо бир атын айта берейин, кудай, Алла Таалам өзү кечирсин, Жаңгазы деген кайнатам болгон, Салый апа деген байбичеси болгон. Анан ошолор отко кирди, мени отко кирип, отко чакырды да. Анан жоолук салынып барам, анан итирейип барам да, такыр жарашпайт. Анан барам, барганда отурам, анан кемпир чал экөө эле, байкуштар, болгон нанын, тамагын, каймагын алып, баарын дасторкон дайындап коюшат. Анан жүгүнүп кирем, анан садак болоюн деп, анан чайын куюп берип отурам. Келиним кошо барат, тиги кайнымдын келинчектери. Анан «Жеңе, өйдө жул», — деп, анан мен отурушпай, анан чай куюп беришет, отурат. Анан барсак, столдун үстүндө, билесиңби, что интересно, эме турат: бир бөтөлкө шампанский турат, бир бөтөлкө арак турат, бир бөтөлкө коньяк турат. Анан кайнатам айтып атпайбы: «Байкуш, Айланайын, Самаркам, дейт, Самаркам, эмне ичерин билбейт экенбиз, дейт. Карачы, кандай кишилер болгон. Эмне ичерин билбейт экенмин. Анан коньяк ичсе деп, коньягын алып койдум, арак ичсем десе, арагын алып койдум, жок, шампан ичсем, мына, шампанын алып койдум. Үчөөнүн кайсынысын ичсең, айланайын, мына, ачып ичкиле деп коюп койчу да. Эй, анан ушундай кайнатам сонун киши эле, таң көрөйү. Анан мен айтып коем тамашалап: «Ата, үчөө тең эле бир тууган да», — десем, шампан, коньяк, арак, үчөө тең эле бир тууган десем, кагылайын, ой, ой, сону сүйлөп турбайбы мени. Айланайын, үчөөнү тең салып ал сумкаңа, алып кет, шаарга барганда тиги чала кыз экөөң ичкиле деп, байкуштар салып берчү эле. Анан Салый апам деген кайненем, ошо тиги байбичеси: «Ай, артист, өлүңдү көрөйүн, бери келчи», — деп чакырат. Анан кампасына киребиз. Кирсек, илгерки кыргыздарда момундай чоң, мындай жыгачтан жасалган шкаф, үкөк деп коет, ошол толтура ун болчу экен да. Толтура, канча, канча мүшөк ун батат ошогочу, айланайын. Анан ошондон: «Бери кел, артист, өлүңдү көрөйүн, бери кел», — деп чакырып алат. Анан тиги шкафтын ачат дагы, колун салып унун ичине мындай алып чыгып, анан кагып кагып чучуктары, баягы чучукту кургатып, анан кийин кургагандан кийин унга көмүп коет экен. Анан жыты да, даамы дагы укмуш. Укмуш сонун сакталат экен да. Мына ошол апаман эметтим да, таң калдым. Чучукту кургаткандан кийин ошентип унга салып сакташ керек деп. Анан 51 Анан ошол жаштагы. чучугунан алып чыгып: «Ме, чала кыз экөөң шаарга барганда бышырып жегиле», — деп, ошону алып берчү эле байкуштар. Ушундай сонун кишилер. Анан бир күнү ошо кайнатам үйгө келиптир, беш алты абышканы ээчитип алыптыр. Анан алманын ичине эки келин, чала кыз байкең баары чыгып, анан шырдак төшөктөр салат, алма сонун көлөкө бактын ичине. Анан келгиле, анан самовар кайнатып, келиндер алып келет. Анан беш алты абышканы алып келиптир. Анан эмнеге, анан так ортосуна отургузуп коет да мени. Анан: «Ата, мен бу жерге отура албайм, мен маяка эле четке отурам». «Жок, отурасың ушул жерге, сени көрбөй калабыз, сен маңдайыбызга отур», — деп. Кайнатам байкуш: «Болбойт, ата, мындайраак эле отурайынчы», — десем: «Жок, ушундай отуруп комуз ойноп бер». Мен могу беш алты досумду атайын ээрчитип келдим, комуз уксун деп, келиндин комузун уксун деп. Анан отуруп ойнотот мени кыйнап, отуруп ойноп берем. Анан: «Ушулар, батаңарды бергиле, — дейт, — менин келиниме», — дейт. Анан баталарын берет байкуштар. Анан батасын берип, анан менин жаныма келди да. Анан жоолукту мындай менен артыма салынып алгам. Анан жаныма келип, шак эле башыман жоолугумду алып алса болобу кайнатам. «Ой, ата, ата», — деп эле мынтип калдым. «Ата», — десем: «Бүгүндөн баштап жылаң басып жүрчү, айланайын, жалгыз сага уруксат берейинчи, айланайын, сен деген маданияттын кишисиң деп сага уруксат». Ошону түшүнгөн э. Жоолугу жок жүр, каалашыңча жүр, айланайын, садага болоюн, мен сага уруксат бердим, бизге келген сайын комуз ойноп берсең эле болду деп. Ошол күндөн баштап мына барганда, айылга барганда жоолук салынбай калгам. Ошондой сонун секреттер болгон, сонун күндөр болгон. Кудайга шүгүр, кайындарым, кайнелерим аябай жакшы адамдар. Барганда коюн союп эле жатып калат. Ар жака Кырчын деген жайлоо бар, ошол жака алып барышат. И бала бакырам менен барып жыргап эле жатчубуз, чардап эле. Деги жашоом аябай жакшы, кудайга шүгүр. Единственный эмне жаман болду? Байкеңдин гана өтүп кеткени гана жаман болду. Бирок ушул күнгө чейин экөөбүз кол кармашып жашасак, кандай сонун, дагы бир жакшы чыгармалар жарайт беле, дагы бир китептер чыгат беле. Ошентип анан айла жок эме, жашоого, тагдырга чыдайт экенсиң, балам, башка түшкөн чыдайт экенсиң. Бирок эми ал жолдошум өтүп кетсе деле, дагы бир кызыл окуяны айтып берейин. Ошол кайтыш болгондон баштап, баягы коюп келгенден кийин комуз ойногум келбейт, такыр ойногум келбейт. Ушундай жаман болдум да аябайчы. Анан кийин бир күнү, бир жарым жыл өттү да. Ойнобой койдуңузбу? Ойнобой койдум, такыр көргүм келбейт. Анан балконго чыгып карайм, эки жакты карайм, алаксыйын деп. Бир жыл жумушка келбей койдум. Чыгарса чыгарсын, иштетпей иштетпей эле койсун, ничего не хочу, вообще настроение жок да. Эми ушундай кишиден ажырап калсаң, жаман эле болот экенсиң да. Анан? Анан өзгөчө адам болчу да өзү, билесиң. Анан кийин айланайын, балконго чыгып, ары бери өткөн кишини карап алаксыйм. Анан карасам, аялым менен күйөөсү колтукташып, шаракташып сүйлөшүп баратат. Ошол экөөнү көргөндө чуркап келип, спальняга кирип, көмкөрүмөн жыгылып алып, бакырып өкүрүп ыйлачумун. Ушундай кыйналдым да. Тим эле и карачы, кандай бактылуу, күйөөсү экөө жыргап, колтукташып кетип баратат, мен жалгыз кантип эшикке чыгам деп өтө кыйын болду мага. Анан бирок айла жок экен, эми башка түшсө чыдайт экенсиң. Бир жылдай жүрдүм. Анан кийин бир күнү комузумду алып, 5 айбы 6 ай өттү да каза болгондон кийин, жарым жыл өттү. Анан комузумду көрөйүнчү эми, ушинтип отура берем я. Анан комузумду алып, анан бурап атам, бурап атам, таптакыр буроого келбей койду. 5 ай бурап, кылын да котортом, кылын да котором кайра. Карасаң, сезгенин ал дагы комуз. Карабас, мен комуздун эми ал ээси катары болгон да, комузду таптап, майлап, тазалап, капкаган. Анан тим эле тепкигин которуп берип, ушинтип кылын которуп берип, ушу менен эле кечке ушу менен арек болчу да, алек болчу да комуз менен. Анан даярдап туруп: «Ме, ойно, сонун болду эми», — деп мага берип койчу. Анан: «Отуруп ойно». Анан күүлөнбөй койдубу такыр? 5 ай күүгө келбей койду, ишенесиңби? Таң калыштуу. Вообще күүгө келбей койду. Кылын да котором, кандай бурайм, мындай бурам. Отуруп алып ыйладым. Эгокуй, баягы дүйнөнү кыдырган комузум эми сүйлөй албай, сүйлөбөй коебу таптакыр деп. Анан бир күнү Бексултан Жакиев байке менен бир жерде, бир жакшылыкта, тойдо, бир жерде чогуу бир столдо отуруп калдык. Анан: «Байке, сизге бир кызык окуя айтып берейин». «Эмне, айта кой, айта кой», — деди. Анан ушундай чала кыз каза болгондо, ушундай комузум 5пи 6 ай такыр сүйлөбөй, күүгө келбей койду. Кылын да котордум, эмне гана кылган жокмун, такыр бурасам, буроого келбейт, бул эмнеси деп. Анан ошентсем айтат: «Ай, комуздун ээси дагы өтүп кетти да, ада аза күтүп атпайбы», — деди. Эй, жаным. Ада ошондо аябай катуу ыйладым. Ай, себеби комузду таптап берген, даярдап берген байкең болчу да, мен только ойночумун. Карасаң, комузга да жан кирген. Анан 5 ай 6 ай сүйлөбөй коюп, анан кийин анан күүгө келбеди. 5-6 ай өткөн, анан күүгө келди. Анан ада аза күтөт, ай, ээси кетти да, себеби ал сага таптап берчү да, жасап берчү, тазалап берчү, кыл тагып берчү десе, а деп. Анан отуруп аябай. Анан кийин, анан бир 6 айдан кийин, анан кайтыш болгондон кийин, 6 айдан кийин анан күүгө келди. О, кудай ата деп. Сонун. Ушундай. Гагарин деген ушул да, э, Юрий Гагарин деген. Ушул Гагарин, көрдүңбү? Сүрөтүн таптым. Чуркап келип, бул министр культура моорукеси, могу министр культура, бул жана итальянская актриса, атын билбей калдым ким экенин. Сонун. Анан ушундай жакшы күндөр болгон. Сонун, суктандым жашооңузга, баскан изиңизге, ийгилигиңизге. Мен эле эмес, мени көрүп аткан ушул канчадаган адам аябай суктанды болуш керек. Ой, адам, Кут рахмат. болсун, эже. Сонун балдарды төрөдүңүз, сонун балдарды тарбияладыңыз. Рахмат. Аслан байке менен Актан байке менен дагы сыймыктанабыз, алардан да маек алдык. Балдарын жер караткан жок ушул. Ооба, ыраазыбыз сизге, эжем. Ушул улуу башыңызды күчүү кылып, атайын келип, жан дүйнөңүздү төгүп бергениңиздин өзү керемет. Көрөрмандарым дагы аябай ыраазы болуп, муюп уктабаш керек эми. Ден соолук, эжем. Рахмат, алтыным. Бар Рахмат. болуңуз, көп жашаңыз. Апаңыз 101ге чыгыптыр, э? 103кө. 103кө. Сиз дагы ошондой, ошол жашка жетиңиз. Ой, рахмат, алтыным, рахмат, чоң рахмат. Эми ал кудайдын берген жаш экен да эми. Эгерде атам жанагынтип музга сыйгаланып жыгылбаганда, мен айтып бердимби кандай болуп жыгылган атам, эгер жыгылбаганда атам дагы бир 10 жыл жөн эле жашамак. Атам ап арык, анан түп түз киши болчу, 84 жашында болчу ошондо. Түп түз киши болчу да мындай. Анан просто ар дайым таң камалып турчу, ырыскы чачат деп. Анан мен да ошондой. Жаттап алдык, эжек. Эми мындан кийин таң атпай туруп ырыскы күтөбүз. Жок, чындык экен ал, ошондой экен да. Ошентип айтышат илгерки адамдар, аксакалдар: «Эрте туруш керек, кудайым ырыскы чачат», — депчи. Бар болуңуз, эжем. Рахмат. Аман болуңуз. Силерге рахмат, ушинтип эжеңди чакырып, менин жашоом, келечегим, турмушум, үй бүлөм жөнүндө ушундай суроолорду берип. Эми бизге окшогон адамдардын жашоо турмушун кыргыз эли билиш керек да. Билиш керек. Билиш керек, кандай жашаганбыз, кандай иштедик, кандай кызмат кылдык. Анан жана бир шаарды айттымбы, айтпай калдымбы, Исландия деген жерге барып, ой, Исландия эмес, ооба, үч, а жок, Таңгорай. Кайсы бир жерге 3 эле саат күн тийген жерге да айттымбы? Ооба. Ошол жерге барганда аябай таң калдык. Ушундай жерде кантип жашашат? Абанын сасыгы, айтпа, сасыктыгы, турмуштун, жашоосун, это кошмар. Анан Исландия деген шаарга барганда, тиги чет мамлекетке барганда, ошол жерге барганда биздин делегациядан 15 киши барган. Анан бизди культурный программа кылып, бир кечинде бир концертке алып барды. Жөн эле бир концерт уккула деп, симфониялык оркестрдин концертин уккула деп, биз зритель болуп отурдук. Анан ошол шаардын мэри бизди алып барып, биринчи рядка отургузуп, өзү катары отуруп, анан кийин концерт угуп отурабыз. Анан бир маалда мени чакырып калышты: «Ай, ушул оркестрдин алдына чыгып, бирге ойноп койчу, айланайын, булар да уксун да. Исландия деген жер каякта? Рейкьявик деген борбор шаары. Ошол жерге Рейган менен Горбачев барып, бир документке, тынчтык бир документке кол койгон, ошол шаарга». Анан ойнодуңуз? Рейкьявик деген жер. Анан ойнодум, ошол оркестрдин алдына чыктым да, жалгыз туруп ойнодум. Анан тиги эртеси делегацияны ошол шаардын мэри кабыл алды. Анан менин атымды айтып атат, фамилиямды айтып: «Апе». Мен чыгып эмне сүйлөйм, кокуй, жетекчилер чыгып сүйлөбөйт эле, переживать этип атам. Анан болбой сахнага чыгарды. Анан комуз жок эле баргам да. Анан көрсө, сахнага чыгарып, анан кечээ концертте мени беш жолу чыгарды, кетирбей койду. Акыры артымда оркестр кол чабат, алдымда 25 000 киши кол чап, менин комузум аякта бир башкача экзотика көрүндү да. Анан бир жолу ойной турган, чыгып ойной турган эмени мен беш жолу чыгып, беш күн ойнодум башка. Анан айланайын, аябай тосуп, анан кийин эртеси чакырып, анан кийин сахнага чакырды. Сахнага чыктым. Анан чыксам эле, мындай бирдеке деп сүйлөп сүйлөп, анан тиги тилмеч келип которуп берди. Эмнени айтып атат десем, орусча которуп берди: «Кечээ сиздин ойногонуңуз аябай жагып калыптыр шаардын мэрине. Анан эл көрбөдүңүзбү, кандай укмуш тосту дүркүрөп. Анан ошон үчүн сизге ошол Исландиянын Рейкьявик деген шаардын ардактуу атуулу деген наам берип атат». Ох, кандай сонун! Американын ардактуу атуулу деген наам берип атпайбы. Ай деп эле мессага элдин барып, биздин делегация эле «Ура, ура!» деп кол чаап. Сонун. Анан айтты, кечинде келишип, анан мени ошо жетекчилер номерге чакырып, чоң чоң чучуктарды алып алышыптыр, коньяк, андай мындай алып алышыптыр. Анан кийин аябай менин немен, вступлениемди ойногон концертимде, анан майлашпадыбы, ыраазы болушуптум эле. Эл агалары келип: «Кандай азаматсың, эсте», — деди. «Эгерде жөн эле делегация келип эле, мындай отуруп, за круглым столом сүйлөп кетип калсак, ошол бойдон кетип калмакпыз. Анан действительно сенин ушул делегациянын ичинде составка кошулуп калганың аябай жакшы болгон турбайбы, айланайын. Карачы, эл кандай тосуп, дүркүрөтүп, тим эле беш жолу чыгып, кандай сонун ойнодуң, эл кетирбей. Анан кыргыздын комузун дүңгүрөттүң, айланайын. Анан сага еще ушул шаардын мэри, ушул шаардын ардактуу атуулу деген наам алыш деген бул деген эмне деген?» деп. Анан Американын ушундай Исландия шаарын деп, байкуш биздин делегация ушундай ыраазычылыгын билдирип, ошондой. Рахмат, эжем, аябай сонун. Ушу жыгачка жан киргизип, кыргыздын атын бүтүн дүйнөгө дүңгүрөткөн сиз бар биздин сыймыгыбыз. Сиз менен замандаш болгонубузга, чогуу отурганыбызга абдан кубанабыз. Урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, эгер мүмкүнчүлүк болсо, дагы резинке кылып, убакытты узун тартып алып, чоюп алып, дагы сонун сөздөрдү кеп кылмакпыз. Тилекке каршы, убактыбыз соңуна чыгып калды. Эжени дагы суранычтар боюнча дагы чакырабыз, дагы сүйлөттүрөбүз буюрса. Аман болуңуз, бар болуңуз, эже. Урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, эгерде маек жаккан болсо, комментарийлерди калтырып коюңуздар жана каналыбызга катталыңыздар. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта, аман туруңуздар.